Толгонай Арзыкеева гүл сатуучу салонун ачты. Таланттуу ырчы Толгонай Арзыкеева гүл сатуучу дүкөнүн ачты. Бул тууралуу ал өзү маалымдады. «Биз курбу кызым экөөбүз өзүбүздүн Бактылуу гүл аралчабызды ачтык жана баардыгыңыздарды бул дүкөнгө чакырабыз. Гүлдөрдөн башка жумшак оюнчуктар, аба шарлары жана башка көптөгөн оригиналдуу белектер бар. Баардыгын эске алып, бааны дагы чөнтөккө туура келгендей кылдык. Мындан тышкары, ар бир аптада ар кандай акцияларды жана конкурстарды уюштуруп турабыз. Биз менен болуңуздар», — деп кайрылды ырчы. Ырчынын күйөрмандары анын ишине ийгиликтерди каалап жатышат. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Белгилүү ырчы Назгүл Токтосунова кош бойлуу экенин ачыктады. Бул тууралуу ал социалдык тармактагы жеке баракчасынан жазып чыкты. «Акыркы кезде кош бойлуулук тууралуу суроолор көп берилип жатат. Мен өзүмдү жакшы сезип жатам. Витаминдерди ичип жүрөм, бирок көбүнчө унутуп калам. Токсикоз болгон жокмун, болгону алгачкы 3 айында кечке уйкум келип жүрдү. Азыр абалым жакшы. Баланын жынысын азырынча биле элекпиз», — деген билдирүүнү калтырган ырчы айым. Эске салсак, Назгүл Токтосунованын сүйлөшкөн жигити, кесиптеши Кубаныч Бакытов июль айында ала качып үйлөнгөн. Маалымат булагы: Супер kg.